Асфальтты бүтөсүңөр дейт. Анан кийин кайра казып, труба өткөрөм деп чыгасыңар дейт. Эл туура айтат. 70-жыл болгондо бул жердеги трубалар 56 жыл болдубу? Биринчи канализацияны өткөрүп, трубалардын баардыгын жасагандан кийин, анан кийин асфальт. Биз эми жылуулук шаардыктарга мындай үзгүлтүксүз берилиш үчүн өз убагында жаңылап, бул жерге 100 миллион каражат бөлдүк, туурабы? 100 миллион берип атабыз, бүт жаңылап атабыз. Былтыр бир топ мындай проблема болгон кышында. Ошон үчүн баардыгы мына жакшылап, өзүбүз акчаны аябай шаардыктарга жылуулукту мындай өз убагында сапаттуу кылып жеткирели деп атабыз да. Мына, Филден мырза, кандай дейсиз? Туура айтасыз. Бул жерде элдер жалоба болгон. Эскилиги жеткен трубалардын. 70-жылкы трубалар экен. 70-жыл болгондо бул жердеги трубалар 56 жыл болдубу? Ошондой болуп калат, 56. 56 жыл мурун курулган трубалардын баардыгы мына азыр алмаштырып атабыз. Акчаны бердик, мына 100 миллион акча бердик. Мына эми ушуну сапаттуу кылып, биздин жетекчилер айткандай кылып, жакшынакай кылып бериңиз. Анан проблема, анан бүткөндөн кийин кайра жаңы асфальтты казып, мына ошондой өнөктүк болбош керек. Биз бир нерсеге чектик койдук: биринчи канализацияны өткөрүп, трубалардын баардыгын жасагандан кийин, анан кийин асфальт. Көбүнчө эптеп асфальт кылып алып, анан кийин бир жылдан кийин кайра ачышат. Мынтип эл сындайт да. Эл интернетке жазып атат көп жерде: «Асфальтты бүтөсүңөр», — дейт, «анан кийин кайра казып, труба өткөрөм деп чыгасыңар», — дейт. Эл туура айтат бул жагынан. Элдин сын пикири туура. Ушудан, урматтуу жетекчилер, биз сөзсүз жыйынтык чыгаргыла. Сөзсүз. Мына жерге суунуку болот, мына жерге светтики болот, мына жерге телекомдуку болот, баардыгы ичинде. Ооба. Студенттер келет, 1-сентябрдан баштап эс алгандар, отпускта жүргөндөр баары келет да. Ошого чейин бүтүп, зыңкыйып, асфальт кайрадан басылып, окуучулар, студенттер сезбей калыш керек да. Зыңкыйып бүтүрүп, айтылган срокто бүтүрмөй. Мына Масалиев көчөсүндө бизде Дом Бутанын берагында камерабыз бар. БИМдин жанынан баштап туруп, азыр налоговыйдын тушуна чейинки аралыктагы трубаларды реконструкция иши жүрүп атат. Бул жерде «Сантехмонтаж» деген подрядный уюм аткарып атат жумуштарды. Бүгүнкү күндө азыр трубаларды, ушул жерге чейинкилерди азыр полностью трубаларды монтаж кылып, азыркы бүгүн гидравликалык сыноо жүрүп атат. Трубаларды чоң басым менен текшерип, азыр ошолор эмне атат. Буга чейинки коюлган трубалардын уже срок эксплуатациясы почти эки срок өттү, 50 жылдан ашык болгон эксплуатация болгондочу. Ошого диаметри да кичине болгон, 325тик диаметрдеги трубаны 530га алмаштырып иши жүрүп атат азыр. Азыр эми белгиленген срок боюнча могул жерде биринчи этабын азыр 25инде могул жердеги жумуштарды аткарып, үстүнө лотокторду жабып, 25инде, 26сында ошол иштерди бул жерде аткаруу иши жүрөт. 27синен баштап туруп жолдун үстүн анан кийин көмө баштайт. Анан экинчи этабы могу перекресткадан баштап туруп налоговыйга чейинки аралыктагы жумуш башталат.